Саламатсыздар бы? Сиздер мен Канке Сейтқұлы. Азыр мен сиздерге кант деп заказ кетирем. Ошол жөнүндө айтып бермекчимин. Мен өзүмдө личный кабинетиме кирдим. Анан мо заказ по артикулу деген жерге өзүмө керектүү продукциялардын артикулдарын жаздым. Мына мисалы бул мага аябай керек. Шунун артикулун терем. Мына добавить дегенди басам. Переместить корзину дегенди басам. Мына мага керектүү продукциялар кошулду. Мен бүтпөн терип алдым. Эми ушул жерде мына продолжить дегенди басам. Мынакей утвердить заказ деп чыкты, көрдүңүздөр. Ушуну бассам уже товар оформлен болот. Мынакей товар уже кетти. Числосу 21 декабрда келет. Төлөп ала турган акчабыз 920 сом 04 тен. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Түшүндүрдүм окшойт деген ойдомун.